Аманыстар бар Матту Тескавар каналын көрүүчүлөрү. Жалпы Москва шаарында эмгектенип жүргөн мекендештер, сак саламатсыздарбы? Дагы берет кандайсыздар? Биз Тескавар каналы сиздерге дагы да болсо Москва боюнча жайылган ваш стоматология кеңселерин сиздерге чагылдырып көрсөтүп жатабыз. Бүгүн Тескавардын бул чыгарылышында Москвадагы метро станция Лухмановская, улица Светоозерская көчөсүндө жайгашкан мынабул ваш стоматологиянын дагы бир кеңсесин сиздер менен биргеликте көрүп чыгабыз. Ички жагдайларын, шарттарын, кызматкерлердин бүт бардык маалыматтарын сиздерге алып беребиз. Эгерде Кудай көрсөтпөсүн, кызмат керек болсо, мына ушул адреске дареке келет экенсиздер. Метронун арткы тарабынан чыкканыңыздарда сиздерге айткан көчөгө келесиздер. Светоозерская көчөсү. Дарегине метродон болгону 3 эле мүнөт жүргөн болсоңуздар, мынал тетиги жазууну көрүп турасыздарбы? Ваш стоматология. Эшке келе бересиздер. Кана жүрүңүздөр, мен микрофондорумду даярдап алдым. Ичкери кирип, сотрудниктерди, кызматкерлерди бирин кармайындагы сиздерге маалыматын алып берейин. Бисмилла. Эшик ачык экен, а? Бисмилла. Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы? Келеңиздер. Кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Жакшы, рахмат. Иштериңиз? Эл болуңузбу, өзүңүз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Мына микрофон сизге берейин. Ага. Тескавар YouTube каналынан өзүңүздү тааныштырып, бул ваш стоматология Москваны каптап кеткенби дейм да бул, а? Буюрса, буюрса, ошол Москванын көп жерине ачтык, иши дагы ачканга аракет кылып атабыз эми. Дагы көбөйтүү пландары бар. Буюрса. Аты жөнүңүз ким? Мен аты жөнүм Садыков Нуржигит, ваш стоматолог болуп, ошол 5 жылдан ашык Москвада иштеп атабыз. Ой, Нуржигит мырза. Ага. Бул эми Лухмановский метро станциясындагы? Бул Лухмановский метродо биздин ачылганыбызга 1,5 жылдай болуп калды бул жерде иштеп атканыбызга. Ага. Адамдар жакшы жашоо келип атат баары. Келип атабы мекендештер? Мекендештерибиз ооба, бардык мигранттар көбүнчө келишет. Мен жана көрүп калдым, биз бир эле кыргыздар эмес, башка көп улуттуу элдер келип чыгып атканынча. Канча сотрудник бар, эмне бар? Эми мага бир 10 мүнөт убакыт бөлөсүз. Мен бир бутума кандай бахила кийип алайынбы? Кийип алсаңыз жакшы болот. Бизде андан ары кирели. Жүрүңүздөр. Тазалык биринчи орунда. Жүрсүз, туура айтасыз. Канча сотрудник иштейт? Жүргүзүп атасыз. Бизде жалпысынан 8 сотрудник иштейт. 6 врач и 2 медсестра бар. 2 медсестра. А канча кресло бар? Бизде 4 кресло бар и дагы гинекология, терапия, дерматология. Процедурный бар. Алар деле ушул жерден алып кетсек болот экен деп. Ооба, ошол бардык сотрудниктер, бардык врачтар бар. Сонун турбайбы. Мен бир нерсеге суктандым, мекендештер, Тескавардын көрүүчүлөрү. Ваш стоматология. Мынандай өзүнүн логотиби менен Москванын центрлерин каптап жатканына аябай суктандым чындыгындачы. Биздин Кыргызстанда деле мындай сетевой стоматологиялар жок чамасы. Бирок Москвада биздин мекендештер көпчүлүк иштеген шаарда, мегаполисте бар экен. Кана жүрүңүздөр, анда кире бериңиздер. Биз менен чоң болуп туруңуздар. Нуржигит мырза, эми бул жериңиз күтүү залы окшойт менин. Күтүү залы, ушул жерде дагы жаңылап буюрса, мынау китептерди алып келип коебуз, Кыргызстандан кыргызча китептер. А бул жерде баягы келген кардарлар демек убактын текке кетирбей китептерден окуп и сатып алса дагы болот китептерди. А сатып алып кетсе да болот. Жөндүү эле баадабы? Ооба. Китептер да бар экен. А бул жериңиз кабыл алуу бөлүмү, ресепшн. Кабыл алуу бөлүмү бул жерде. Бир ондой адам келип калсаңыздар, ушул жерде күтүп отурат экенсиздер. Анан мынандай диний китеп дейсиздерби же кандайдыр бир мотивационный китептер десеңиздер, бул китептерди окуганча анан чогуу сатып алып кетсеңиздер да болот экен. Жөндүү эле баада, аны сурап койдук. Кана жүрүңүз, Нуржигит мырза. Каяктан келесиз? Бул жакта биз 2 креслобуз бар. Ого. Заманбап кобуз жаңыз. Врач иштеп атат. Процесс жүрүп атат экен. Техникалардагы заманбап мынау рентген аппараттарыбыз бар. Бул жерде эле сразу тартып чыгарып берет. Рентген аппараты. Рентген аппараттарды карасаңыздар, бул баягы сенсорный рентгендер болуп калды. Дароо чыгарат. Дароо сразу компьютерге ар берет. Ого. Караңыздар, шарт аябай сонун. 2 кресло бар экен, бул жакта процесс жүрүп атат. Бул жака кирип көрсөтсөбү? Эми акыркы заманбап креслолорго дейм эле, а? Заманбап бардыгы шарт сонун экен ичкерки тараптары. Анда бул жакта бир кабинетибиз бар. А бул жакта дагы барбы? Бул жакта өзүнчө кабинетибиз. Бул жакта основной мынал имплантация деп коет. Тишке имплант коюу системасы ушул жерде жүрөт. Ушул бөлмөдө болот. Ооо.
Şartlar aviasyonu mu? Bu da sol akırkı zamanmap teknikalardan alganız. Ağır bir bölmede var iken kranzlar, rakamina, arka verki, bu şartlar var iken. Mal aparatlarınız bayağı tazılıkçı aparatlar mı değil mi? Ağa. Tamam da. Olacaktan bir kursa. Şartlar sorun iken, hayvay sorun çok. İki bölme yeme. Bucakta bölmeleriniz de özünüzün bayağı. Ağa, özünüzün ağa. Evet. İçi çoğunken, bir kelerle çoğunken. Bucak. Bucakta... Bucakta hoş ol, sterilizasyon da kod. Janakı тазалоочу инструменттерди стерилизациялоо бөлмөсү. Бир тартып коюңуз, караңыздар. Мына буларда акыркы заманбап, бардык упаковка болуп, мындай одноразовый болуп иштетилет булар. Бул жакка болуп стерилизация болуп чыгат. Ар бири мына упаковка болот да отдельно. Мына бул аппараттарыңыз деле баягы акыркы үлгүдөгү. Ооба, аппараттар. Эми бул баягы тишти дарылаганда Нуржигит мырза аябай мындай Этиаттуулукту талап кылат да. Баягы гепатит деген оорулар бар, аркы беркелери бар деген нече бүт. Ошол нерсени эске аласыздарбы? Ошол нерсени эң биринчи эске алыш керек. Себеби көбүнчө ошол инструмент аркылуу жугат да ошол оорулар. Ошон үчүн биринчи ар биринин өзүнчө одноразовый деп коет, бир адамга иштетип, ачып иштетет и болду. Кайра салат. Башкадан жаңынан салат. Месесаралар өздөрү көзөмөлдөп. Өздөрү көзөмөлдөп, ооба. Ал бул жакта Бул жакта гинекология кабинетибиз бар. А гинекологиян бар экен бул жакта? Гинеколог, УЗИ бардыгы бар. Айымдарга. Айымдарга. Врачтарчы. Врачтар ушул жерде гинеколог эжебиз бар. Опытный, ал эже дагы 10 жылдан ашык Москвада иштеп атат азыр. Өзүнүн адамдары бар. УЗИлери бар экен? УЗИ. Байбичеңиздерге же айымдарга, мына ушундай кызмат керек болсо, аны дагы ваш стоматологиядан тапсаңыз болот экен. Көрүп атасыздарбы? Аркы тарапта эжеке өзү бир уколдорду сайып атат, процедурныйбы? Бул жакта процедурный, укол, анализ бардыгы бар. Анализ тапшырып кетсек болобу? Анализ тапшырса дагы болот. Бул жерде ушул эжебиз анализ алат. Саламатсызбы эжеке? Кандай саламатсызбы? Алып атасызбы? Тез кабар YouTube каналынан, Кыргызстандан. Буюрса, билимдүү эл сизди көрүп турат, күзөтүп турат. Аты жөнүңүздү айтсаңыз? Аты жөнүм Мырзабекова Роза Аттакуровна. Роза эже. Роза эже. Бул жерде эмне жумуш кыласыз? Бул жерде кан алам пациенттерден по назначению врача капельница коем. Ошол баардык манипуляциялар баардык ушул жерде жасалат. Анализдердин баарын ала бересизби? Анализдерди дагы назначение врача алабыз. Бүт анализдер, биохимический анализдер алынат, клинический анализдер алынат, баардыгы ушул жерден алынат. Бар, бар экен да мындай? Баардыгы бар, ооба, баардыгы. Бул жерде көп жылдан бери иштейт, опыты бар. Эми бир гана баягы врачтын гана назначениеси менен экен да өзүңүз айткандай. Жалаң гана врачтын назначениеси менен. Кыргызчылык өтпөйт бул жерде. Жок, ондай болбойт. Угуп атасыздарбы? Келип эже дебеңиздер. Назначениени аласыздар, анан келет экенсиздер бул жакачы. Укол кетип атат экен бул жакта. Салам алейкум, кандайсыз? Тынчсыз баба? Бөлмөлөр кирип кирип кете берет экен бул жактарга да. Бул жакта да еще бир врачыбыздын бөлмөсү бар. Отуруп кабыл алчу бөлмөсү. Бул жакта ошо косметологиясы бар, эжебиз терапевт, кабыл алып көрөт. Шарттар бар. Эжебиздин опыты көп. Көп жыл иштеген, ошо гос структураларда иштеген эже. Сон эми 1,5 жылдан бери иштеп атабыз дедиңиз. Ооба, 1,5 жылдан бери иштеп атабыз. Эми ушунча кызматтар бар экен, мунун баарына келиш үчүн баягы кабыл алуу бөлүмүнө чалып коюп анан келиш керек эже. Ошол кабыл алуу бөлүмүнө чалса, биз күндө иштейбиз. Ошо мекендештерибизге ыңгайлуу болуш үчүн биз ар күнү иштейбиз, 9-дан 9-га чейин. Биз кандай? Биз кандай? Баягы удаление тиштер болуп калат эми, кээдечи тиштер алуу керек болот, аркы берки кылыш керек болот. Анан үйгө барып ооруп атат дешиши мүмкүн баягы мекендештерчи, эми түнү бир жарымдачы. Телефонуңуздар жанык болобу? Телефонубуз 24 саат чалса болот. Врачтар өздөрү жооп берип айтышат эмне кылыш керек, кандай болот. Айтып турушат. Ооба, 24 саат чалса болот. Акциялар болуп атабы, болбойт абы? Акцияларды жүргүзөбүз. Азыр ошол 15-ине чейин акция кылганбыз, жана тиштер түзөө брекетке. Брекет боюнча. Брекет боюнча акция жүрүп атат азыр. 15-ине дегениңизде 15-чи июнга чейин. 15-чи июнга чейин, ооба. Эртең бүтүп калат экен. Ооба. Кичине узартсак болбойбу ошону? Буюрса дагы узартып кылабыз. Тез кабардан балким көргөндөр келер, тез кабардан көрдүк десе аларга деле бир жөндүрөөк кылып берсеңиз. Орто жолдо көпүрө болуп бергенге иншалла. Мен бүт маалыматты бердим окшойт сиздерге. Тишиңиздерди оңдотом десеңиздер, дарылатам десеңиздер, кааласаңыздар процедурный, кааласаңыздар гинекология, бүт бары бар экен кызматтар.
Nömerlerdi albette ekranga kamtıp koyobuz. Eger de VAS stomatologiyanın sizlerge kızmatı gerek bolsa, kalsiyoydun aylanasından ile tabat ekensizler. Ananın içinden tabat ekensizler. Setovoy eken başlayıcı. Bu bütün Moskva'nın kamtı başlaptır. Planda çoğoyutuş var dağın. Dağ buyursa ova, çoğoyutup, şu mekendeşler üzge, jalpı elge kızmat kalasın. Yani. Niyetleriz var. Bu jakta bizim dostlar, ağalarımız tip gelip, uçutu oturuşatken. Salam aleyküm, kandayız. Amas mı? Alo tas bir deniz olmuş. Atımız kim akar? Bozulan. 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 Kaç yaşından buluyoruz? Kırgızistan'dan. Kırgızistan'dan. Dişinizi gösterdiğiniz geldiniz mi? Ben balam dişini gösterdiğimiz geldi. Bu cerge gelip biraz mı? Ama bir eşit günde merkez aslında. Bugün gösterdiğimiz geldi şimdi. Cakşılı mı? O cakşı var, cakşı o. Teyli o kanda yeken. Cakşı öte sonu. Cakşılı mı? Şartları. Biz geç cakşı, bar şartları sonu bar. Biz bayağı Kırgızistan'da yürüp azı salıştırma da ozdu. Kırgızistan'da o köpçülük stomatologlarga karaganda içki şartları jakşı eken negizinde. Yeah. Tazalığı. Oo, tazalığı. Teylösü. Teylösü bar da son. Акчасы да арзан. Жөндүлөө экен. Ошону айтыңыз эң негизги. Акчасы арзан ооба. Анан любой время келсең булар карап берет да. Эртең кел, бир күн кел деген андай жок. Өздөрүндө бар экен рентгендери. Бар жоктору бар. Мына ушундай Нуржигит мырза. Убакыт бөлгөнүңүз үчүн рахмат сизге. Элге кызмат кыла бериңиздер. Мынандай биздин агаларыбызга, мекендештерге тейлөөнү көрсөтүп. Рахмат. Бул жак көрүп атасыздар. Gelseğinizdir, bunu intip, çalıp, sülüşüp, gelip, uçurtu, kütüp, kitabı oku, bana kalasınızlar, kitap satıp alıp gitseğinizdir de bu otokken. Büyük kısmatları tapsanızlar bu otokken. Ben ekranda nomerde kamsayım. Gelem deseğinizdir, metro stansiya Lukmanovskaya geletikensizler, ulusa Sveta Azorskaya'a 3 ile minüt metrodan çıksanızlar, jetip geletikensizler. Büyük malumatı verdik mi? Tamam. Biz samolyotko akırın jönöy bereyli. Jakşı ardınız, jakşı ardınız, Kırgızstan'a salam aytabız. İnşallah. Aytkanınız gelsin. Bozulan mı? Tınç bulunuzlar. İyi gelin. Palvan. Assalamu alaikum. Tınç bulunuzlar. Jürümüzlerim, teska varsalar. Kızmat gerek bolsa, nomerde kamtadık, çalıp, sülüş östür. Tişinizlerde darlatam deseğinizler. Kandaydır bir deniz olu kakam görüm deseğinizler. Anda vaş stomatologiyaga kengselerine büt barına gele veresizler. Razı olunuzlar. Amanlıkta yol uçkanca.